Erkek emes eken dalç, bul хирургия дегенди билбейт экен. Түшүнүгү жок экен да совсем. Мен аны бир эле сомго баалагам. Тишин кайрып калган да. Саламатсызбы Дайыр жолу. Бүгүн эле ушул жогорку кеңештин жалпы жыйында депутат Сүзбек Коргонбай уулу тарабынан айтылган айыптарга кандай деп жооп бересиз? Буга чейин да бир нече жолу сизди коррупцияга айыптаган эле. Аттары аталып жаткан адамдар тууралуу эмне дейсиз? Жалпы жөнүнөн. Коргонбай уулу менден мындан көп ай мурун Ноокат районуна Матисаков дегенди коюп берди. Матисаков деген ал жаш бала менде иштеп кеткен. Мен биринчи балдан да иштеп жүргөндө иштеп жүргөн. Ошондон баштап ал ошол жерде зам главврач болуш деп бузуулар менен кеткен экен. И частныйда иштеп жүрүптүр. Мен аны канча жол сураганда койбой болгон. Ошондон баштап эле ал мага тишин кайрып калган да. Экинчи аялынан Сабирдинова деген эки кызы бар. Аларга өзүнө жазбасам баласына жаздырган. Анан бул байымын дейт. Бул каяктан бай? Муну элдин баары билет канчалык мед академияда зачет экзаменден акча алып кандай кылып сдавать этип жүргөнүн. Бардыгы моо мүлктөрдүн караңыздар. 20дан ашык элит жанагына люксовый машиналар. Range Rover Lexus 570 1 миллион доллардан ашык машинасына автопаркинг. Бул үчүнчү стороналарды айтпаганымда, бул жактын аялы, баласы, кызына оформить этилген мүлктөр. Мен бул элди жинди деп ойлойбу булар? Байлыгым боюнча мен министр болуп жүргөндөн бери эле баарды текшеришкен. Жанакы Турция Дубайда деп атканды, бар деп аткандычы. Мен айтып коюм дедим, Коңурбай уулу таап чыкса, мына азыркы кезде силерге айтып атам, ошол жерден эле мен ошого подарить этип элем. Сразу эле эмеден нотариустан подарить этип элем. Ошол квартиралы таап чыксын, мен сразу берип коем. Ал эмес Коңурбай уулу эмес, башка мага мени мындай жамандап аткан, солтуп аткандарды ошолорду истесин. Эгер мен ошондой чет өлкөдө квартирам же үйүм бар болсо, мен ошолорду ошо тапкан жерден эле сөзүм айтып атам мен. Подарить этип. Эркек эмес экен далчы. Эркек болсо ошол чоң трибунадан ошондой сөз айтпаш керек болчу. Фактылар менен айтыш керек да. Кимге ким каттатып койгон депчи. Эми дагы айтып кетерим, машина деген аялым 4,5 миллион доллардык сервиси бар. 97-жылкы. Менин 6,000 доллардык машинам бар болчу, азыр 18 жашка чыккан балам бар, ошо айдап жүр. Кызым менен күйөө баламдын эң эски машинеси бар. И ошондой эле улуу балам азыркы кезде Ысык Көлдө иштеп атат. Анын деле машинеси жок. Каяктан машинелер жазып чыкты билбейм. Ошол машинелерди тапса, жанагы Lexus 570 дегенде мында сөндүрсө ошол подарить этем кого. А бул үйүнө бекитип көрүнгөн жерде операциялар жасап, ал Гиппократтын антын эмес, ал АКШнын долларына жасап жүргөн ал операцияларды. Элдин башын айландырбасын. Эч кандай мисалы 47-чи колония менен мед академиянын ортосунда келишим болгон деп айтты. Мына мен колумда Бешеналиевдин каты турат, могул жерде ректор Кудайбергеновдун каты турат, мен запрос жибердим. 47-чи колония менен мед академиянын ортосунда эч кандай келишим түзгөн эмес. Ал берген интервьюсунда айтып атат, мен келишимдин негизинде операция кылчу элем деп. Жалганды башка жака барбайт. Мен 2010-15 жылдарга чейин клиника Акумбаевдин руководителю болчу. Исакунович Акумбаев түптөп кеткен жалпы хирургиянын төрагасы болчу. Азыркы кезде да иштейт. Ошол клиника Акумбаев бул республиканский мурдагы больница болгон үчүн бүт бардык жактагы республика боюнча сложный эмелерди бияка консультацияга алып келет. 47-чи колония деп коет, ошол дагы ушул жерде бизге алып келип турчу. Бул история болезниндерди көтөрүп чыксын. Бүт бардыгы биз кылган история болезниндердин бардыгы катталган. Кимге операция кылганбыз? Алар алып келет.
Biz onlardan sorup da koyboyuz. Emne operasiya boluptabız. Bilem birö kelgen eken ömür boyunda ömürümdey пожизненно соттолгон алып келген экен Альбеков кос печени. Ошону операция болгон. Андан башка дагы ошол түрмөдө жаткандар келген операция болгон. А калгандар келип атканы мен сураган эмесмин. Биринчиден, экинчиден бул хирургия дегенди билбейт экен. Үйдөн эч ким операция кыла албайт. Биринчиден наркоз бериш керек. Ал аппаратура керек. Экинчиден операционный хирургический инструментарий болот. Жөн эле үйдө жаткан эле, субайнын үйүндө жаткан эле, Коңурбайнын үйүндө жаткан эле бычак менен тиги кайчы менен кесип койсоңчу, сепсиз болот, өлүп калат. Ошондо эле кырган болсоң, ал кишилер жиги айтып аткан кишилер мен соо калтырбайтынчу. Эми үчүн дегенде асептик, антисептиканы түшүнбөйт экен ал. Хирургический ал эмес. Перевязкасына кыла албайт. Операционный деген даярдаганда асептик, антисептиканы соблюдать этип турган анын операциялары кыла албайт. Ага башка үйүнөн кылып жибере турган өлөм деген киши дагы макул болбойт. Түшүнүгү жок экен да совсем. Алым Кадыров Эсеналиевди айтар элем. Бул киши жумушка келгенден бери президенттин ишенимине кирип, анын атын сатып, мамлекеттеги эң маанилүү саналган саламаттык сактоо тармагын жалпы системасын талкалап бүтмөй болду. Туугандар, мен убактын тардыгын эске алып, анча-мынча эле фактыларга таянып айтып кетейин. Биринчи, өткөндөгү сессияда айткан, бул прямой связанный с ОПГ деп. Мен ар бир сөзүмө значогу жоксуз дагы далилдеп жооп берип жүргөн жигитмин. Эң чын дегенде, биз тойго барып калганда, ошол жерден карайм да, ошол жерден да бөлүштүрө албайм мен. Кимиси бандит, кимиси бандит эмес депчи. Себеби биз интернатты өткөнбүз. Интернатты өткөндө интернаттын көбү депутат болгон, министр болгон, премьер-министр болгон. А көбү жанакындай болуп бандит болушкан да. Алардын көбү мага келип жаш кезде муктаждык болуп атканда операция кылып берчимин. Дөө Чыңгыздын балдарынын бири. Азыркы кезде министрдин оң колу болуп кеңешчиси болуп отурган Ринат деген жигит бар. Мавлянбай уулу. Эгерде фамилиясын мен тактаганга аракет кылдым. Мавлянбай уулу Ринат. Бул жигит өмүрүндө көз сужбада иштеген эмес. Болгону зубной техник. Бирок Алым Кадыров Эсеналиевдин 4 замминистрине карабастан жалаң кадр маселелерин жана башка чёрный иштерин ушул жигит аркылуу бүтүрөт. Суд мед экспертизалардын, урматтуу мол жерде отургандар, сыйлап сүйлөбөй турсаң, суд мед экспертизалардын справкаларын баарын через ОПГ-лардан келген түшкөндөрүн ошол Ринат бүтүрөт. Убагында Азиз Батукаевди медициналык жасалма документ менен Кыргызстандан сопровождение кылып чыгарып жиберген болчубуз. Эч кандай кепилдик жок азыр соттук медициналык мафиянын аркасынан ОПГ-лардын чыгып жаткандыгы. Ошондой эле бул Ринат министрдин советниги, активдүү ОПГ-нын мүчөсү Момунов Мамазыр Орунбекович деген мурда көп жолу кылмышка жоопко тартылган, оор кылмыштарга ОПГ-нын активдүү мүчөсү. ОПГ-лардын зоналарда, түрмөлөрдө маселелери болсо ушул бала аркылуу Ринатка чыгышат. Ринат министр менен соответственно керектүү справка, керектүү кагаздардын баарын даярдап беришет. Мына, дагы эмне факты керек? Текшерчү службалар. Мен алтын балакта иштеп жүргөндө мага замга врач керек болуп калды. Ошондо предложение эткенде бул келип алтын балакта биз чогуу бир жыл Сириядан келген. Андан кийин 5000ге жакын балдарды чогуу биз эс алдырдык. Чени кылдырдык. Андан кийин мен министр болуп келгенде анын ордуна апарып эле главврач кылып коймокмун. Анын ордун дегенде менден кийинки министр жөн эле жерден күнөөлөп туруп главврачтан алып таштаган. Мен ал жерге келип эле аны алып таштап туруп коймокмун. Мен жок дедим. Жок деп азыркы кезде менин жанымда советник болуп аштык болуп жүрөт. Ал
Aldak sot koyup atırdı. Benim için de kendi anı çilen opu kıl koydu da. Al en momun balada kanti al canında jürü bandit de koydu men. Ben bilemem de bunu. Bir yıldan beri okuyuz çok jasadık altın alıp. Men ministerin kengeşçisi olup Ханбадыр Сабитович экинчи рет министрликке келгенден кийин сентябрда назначение болгон. Ага чейинки таржымалымды айтып кетсем, мен 2009 жылы Кыргыз-Орус Славян университетинде стоматология факультетине тапшыргам. 2014 жылы ал университетти бүтүп, 2014-төн 2016-га чейин Республиканская больницадагы челюстно-лицевая хирургия, бет жак хирургиясында ординатураны өткөм. Ординатураны бүтөрү менен эле 2016 жылдан баштап 2021 жылга чейин мен Бишкектеги номер 6 тиш дарылоо эмканасында врач-хирург болуп иш алып баргам. Ал эми 2020 жылдын аягынан баштап 2021 чейин 21 аягына чейин ошол эле мекемеде башкы дарыгердин орун басары болуп кызмат болгон. Анан ал эми 2021-ден 2023 чейин ошол мекемеде башкы дарыгерликти аркалап келгем. 2023 жылы марттан баштап мен алтын балалык реабилитация борборунда директордун орун басары болуп иш алып жүргөм. Азыр ошол биздин урматтуу депутат айтып аткан бул зубной техник бир да жолу кызматта иштеген эмес дегенине мен эч кандай ал чындыкка туура келбейт деп жооп берем. Анан каралар дүйнөсү боюнча ошол аты аталган Дөчүңгустун группировкасында активдүү член болуп экен деп айтыптыр. Мен эч качан Дөчүңгусту дагы өзүм көргөн эмесмин. Алар менен эч кандай мындай связым да жок. Активдүү член болсом мен бир мындай картотекада же бир укук коргоо органдарында турсам керек эле. Биз бул жакка жумушка кирип атканда да бардыгын текшерет экен, судимость барбы, ушундай жерлерде турбайбы депчи. Мен эч кандай алындай жакка тиешем жок. Анан баягы айтып аткан түрмөлөргө барып справкаларын жасап берет экен деп, мен ушул убакка чыкканга чейин бир да түрмөгө кирип ичине баягы эме деп коет го, жолугушууларга, ар бөлкөлөргө мындай кирип да көргөн эмесмин да, билбейт экен анжаап. Юкта Абдрахманов Шаятбек Тилембаев деген кошелеги бар. 5000 доллардан 45000 долларга чейин ставкалары должностордун. Обл больницанын главврачы 3 комната квартирасын 45000 долларга сатып берген экен. Заведующийлердин баарын чогултуп айтыптыр. Мен 45000 доллар министрге бердим. Болдум. Эми урматтуу заведующийлер бир кварталда ушул акчаны чогултуп беришиңер керек. Заведующийлер чогултуп алды. Чогулта албаганын арызын жазып кет дептир. Заведующий соответственно жөнөкөй карапайым калкып барып груз кылат. Тура айтамбы? Же туура эмес айтамбы? Андан кийинки бул жерде күмөндүү фамилиялар толтурам энди. Катардан окуп берсем өтө көп убакыт кетет, но анча мынчасы. Ниязбеков Анарбек Кулназарович, Жайыл аймактык ооруканасынын хирургия бөлүм башчысы. Бул киши ОПГ-нын кылмыштуу топтору менен байланыштуу болуп, алардын жабыркагандарга дайыма жашыруун түрдө операция жасап жүргөн Алымкадыр Бешиналиевге көчөгү. Азыр эми анча мынча баягы саясий ОПГ-лар менен байланыштагы кызматтагылар жумуштан алгыла десе, анын өзүн жумуштан алып туруп, хирург кылып кадимкидей, баласын завадель кылып коюп коюптур. Бул эмне деген көз боямачылык? Жана айтып аткан Кара суунун врачы, врачы Дамира деген Бекматова. Ал сотко эч качан привлекат этилген эмес. Сотко привлекат этип ал деген свидетель болуп барган. Свидетель болуп барганга чейин мурдакы министрге орун керек болуп калып, ошол жерге өзүнүн таанышын алып барып койгон, ачык айтканда. Андан кийин тиги сот утуп алгандан кийин Верховный сотту утуп алып мага келгенде мен Верховный соттун решениясын аткарышым керек. Апарып ордуна коюп койдум, иштеп атат. Аны деген ОПГ менен связи бар, тиги булу деп КГБ 2 ай текшерди. Эчтеке тапкан жок. Анан кийин гана справка алгандан кийин гана өз ордунда иштеп атат. Ошондой эле Ош облу больницанын
Oğuz Oğuz Balisa'nın bu abdan çoğunlata getirdi de. Oğuz Oğuz Balisa'da Cumali Atabek de genişledi. Büyük yıldan beri o şerde zam glavraç olup yürüp, glavraçı başka jaka çoğunup gitkenden giyin, anın orduğunda zam glavraç glavraç oldu. Ya hazırkı gezde öyle otam alda sot koyurum da otam. Benim için de gende anın dağı 45 bin çoğultup, zavet işlerine çoğultu otam degen söz bu faktalar yok olduğu için ben sot koyurum da otam. 5 adam sot koyup, bugün zayıflayan yazıp advokatlarımla ötkürüyoruz deyip. Ötkürsün. Sotto da kasat etsin, al sotto men da kasat etem de otpa. Мен аны бир сомго бергем. Бирок мен адвокатым 10 миң деп койуптур. Мен аны бир эле сомго баалагам. Эми балдардын бары айтат 100 миллиондон беребиз дейт. 100 миллионду алып туруп биз бир больница курабыз дейт. Утуп алып туруп бир больница курабыз деп мага 5 айтты. Бергиле дедим. Эгер ушунчалык акчасы көп болуп, ошон депутат болуп жүргөн болсо 100 миллиондон берсе 500 миллионго современный больница келет да, центрде. Ошону курабыз. Кудай болсо. Но ол бүгүнкү айтылгандан кийин мага да айтылды, Гаагадагы трибуналга берсин.